Борбордо кыргыздын көрүнүктүү адабиятчысы, сынчы жазуучу профессор маркум Сарижан Жигитов эскерилди. Туулган күнүнө карата уюштурулган эскерүү кечеси анын сөөгү коюлган аларча көрүстөнүндө өттү. Иш-чарага маркумдун замандаштары, кесиптештери, коомдук ишмерлер жана жакындары катышып, Куран окулуп, гүл чамбар коюшту. Сарижан Жигитовдун 85 жылдыгына карата Кыргыз-Түрк Манас университетинин окутуучуларынын катышуусунда илимий конференция өткөрүлдү. Сарижан Жигитов 1936 жылы 17 мартта Ош облусунун Өзгөн районунда Көлдүк айылында туулган. Эмгек жолун жөнөкөй мугалимдик кесиптен баштап, президенттин кеңешчиси, Кыргызстандын Өзбекстандагы элчиси болгон. Илимдер академиясынын тил жана адабият институтунда кенже илимий кызматкери, сектор башчысы катары узак жылдар бою үзүрлүү эмгектенген. Кыргыз мамлекеттик университетинин профессору, Кыргыз-Түрк Манас университетинин гуманитардык билимдер институтунун директору кызматтарын аркалаган. 1995 жылы биздин университет курулган. Анын артынан 96 жылы Сарижан агай мамлекеттик кызматтардан келип биздин университетибизге проректор болуп дайындалган. Бул жылдар университеттин түптөлүш жылдары болчу. Маселелер, проблемалар көп болчу. Ошол учурда өзүнүн тажрыйбасын, авторитетин, билимин колдонуп университеттин мына бүгүнкү келген абалына чоң салым кошкон. Көп кырлуу талант кара сөздөн деле акынчылык жагынан, илимий жагынан барсак, бүт колун тийгизген немелерге мыкты жасачу да, майын чыгарып дегендей да, профессионал болчу. Кытан бул түбөлүктө калат. Жазган сөзүмө мен уялам, ошон үчүн баягы айтып жүрүшпөйбү азыр. Эскерүүлөрдө мен өлгөндө мен неме көрүштөн дестелигиме жазып койгула. Өмүр бою кыргыздардын катасын оңдоп өлдү, оңдой албай деп. Анан сөзгө аябай көп маани берчү да.